Ne degen kereме? Жаратканым берген кандай гана көз жоосун алган касиеттүү жерибиз бар. Өрүшүндө малы жайылган, өйүзүндө эгин айдалган ушундай жердин уул кызынан кантип анан таланты таш жарган инсандар чыкпасын. Өрүшү менен өйүзүн, өнөрү менен көрүккө бөлөгөн элин карач. Асанкул, инилерим, карындаштарым, бу солто эли элдин тогу дейт. Ач кишинин ою айранда болсо, курсагы токтун ою сайранда болот. Жөндөн жөн ушунча залкар сокулуктан чыкпаса керек дейм. Элибиздин аттары күлүк, кыздары сулуу келет эмеспи? Нуркамал. Ошон үчүн сахнанын ажары болуп калсак керек, Мукаш агай. Ага, сиз айтмакчы, жигиттерибиз жигердүү, карыларыбыз кадырлуу, байбичелер баяндуу эмеспи? Ооба туугандар, айта берсек, залкарларга дагы, баатырларга дагы бай элибиз. Бир эле үйдөн Асанкул Аманкул маданияттын залкарлары болсо, Советтер Союзунун баатыры Дүйшөнкул Шопоков болуп, өмүрлүк жары Керимбүл Шопокова социалисттик эмгектен баатыр болуп жатпайбы? Мына адеп бу дегенче эле социалисттик эмгектин эки жолку баатыры. Жеренеси аталган Зууракан эжекебиз кетпенин көтөрүп келатат. Ой эжеке, элдин баары бул жакка келип ырын ырдап жүрсө, сиз арык кырдап кетмен көтөрүп жүрөсүз да? Ишин калгыча ашын калсын дейт. Эр эмгегин жер жебейт. Иштесең тиштейсиң, шакап тарттырып, кулагын бекемдеп, кызылчага суу салып, бир жолу келен олтурайын деп келбедиңби? Эжекем кааласа такыр жерге шибер өстүрүп, ташты жарып гүл өстүрөт. Эжекем эс алганча жан дүйнөмдүн кылын чертип, комузумду кагып берейинчи. Кана, ини карындаштарым, тетиги кырда да залкар жердештерибиз күтүп турат. Катарына кошулуп, урпактарыбыз улаган ыр майрамына көз чаптырып отуралы. Турдай будандын көйкөлүп турган көкүлүн көк шайы менен түйдеми кулпунган сыйда куйругун куу шайы менен түйдеми эки кулач чоң чылбыр узунун тандап так деми окоро түйгөн ак нокто тайторуга чак нокто ышыгын тандап так деми ичкенин жолун төтөлөп букардагы сегиз кан сегиз кандын алдынан тайторусун жетелеп Өйдө төмөн карабай, өлөмүн деп самабай, чиймекчи болду сызыкты. Атына бирөө катылса, көрсөтмөк болду кызыкты. Аста сүйлөп сабылып, энекелеп жалынып, чоңдугу тоодой карыям, кадырман кыргыз элимден айдалыма мингизип, ала келген нолуям, берени мене кулак сал, элибиз элден кем эмес, атыбыз аттан кем эмес, жашын менен карысын, көрүп келдим барысын, сынап келдим акмалап, Буданынын барысын бакты баштан тайбаса абакемдин тайтору бере койбоз намысын согулайын энеке төлгө кылып торуну
anık boldu çabışım. Çıkıp gelse taytoru, bu karga kızık salayın. Padişah atam aldına, erkekçe bolup barayın. Kapa bolup kaygır bay, batandı berçi berekem oy. Akbay biçe çayırdı, barbayıp kolun götürüp, gürse gürse cötülüp, kol götürüp zarıylayt. O düğünü getken manastı, kol doygır dep dağıylayt. Acıvay bakay eki kan, arka bolup kol doygır. Aylanayın ceratkan, kanı keyişin on doygır. Alman bet çubak egisim, cesirine gözün sal. Sırgak serek denizim, kaygıga tuğan cengendi. Kan sıratpay sürüp al, işin tegir on doçu. Cesirindi kol doçu, ümit gör bolgan baykuştu. Yer karatıp koy baçu. Oğanı key kulunum, dilegin kuday versin çi. Urgan taytoru, baygege çıkıp gelsin çi. Sanandı atın atsın çi, kaygındı atın bassın çi. Kapandı kalın jassın çi, tilekti kuday versin çi. Delbirip durgan cesirdin, torusu çıkıp gelsin çi. Sizge sonalda kurupsa gidelim onunla. Ahire gelmeyecek var, giyin bice burun boş. Hırda boy bir canı kuşlar mı? Kırgız mekenim, sağan arkaçan tazim etemin. Çalpı usul ömürde sağa jaşı olun kalayım bekemin. Antkenin arkaçan da kırgızım, senin kadırın aytıp getemin. Kaçantan beri kalgan bir narkındın aytıp getemin. Kalın gelgen aytılgan saltındın aytıp getemin. Aru vaktan uşunday alıp turgan gecege, aytılın kırgesenin emi. Bugün sultanın asıl elinde turgandağı gezeviz. Sonunda sonunırlarga gönüldü burgandağı gezeviz. Altınday bolgon kırgızım, bugün aytılsın haklı aru sözümüz. Irca makan argaçan tolu versin gönünüz. Emi bu sultanın eli kanday el, alamda var mın kanday el. Mınan ulu ulu gün kırgızdın ulap gelgen sol teli. Ulamalı gepterde kurap gelgen sol teli. Bayır kısın sözlerin ulap gelgen söz sol teli. Barkmanlı sözlerde kurap gelgen sol teli. Bulbosu atas altın kadırlap, arvakta calındap karmanıp gelgen sol teli. Cakşılıka cakşılık calganıp gelgen sol teli. Bulcağında gün tu var, narcağında kızıl tu. Oğul kudan duşunday, sancı sınçın aytkanday. Bir uldarın yer çıkkan, bir uldarı şer çıkkan. O sol tonluşun uldarı, kırgıyın gıyın batırdın. Kıranına ten çıkkan, neçen neçen batırdın. Çıkanına ten çıkkan. Emi kıyladan gepti kuruşkan, kırgızda ömür sürüşkan. Men kıyındardın haytayın, atbay üçün can bergen zaldar daldardın haytayın. Bol bosan alışkan da çaynagan balbandardın haytayın. Bol bosan ata zürttün namısın kolunan algandardın haytayın. Ağayın kırgız kalıkız haytayın, bugün haytayın haytarımdı baykağın. Emi kakende olgun
Akını kalaya geldi nasılı, bol bosan oruz bakta yakını, ordolun geldi nasılı, oşalardın kırgızda kalıp bir kalgan nakıldı. Münaşke kerem öttü şaltadan, gerilip çıkkan kançadan, emi cayılday olgun batırlar, çıkkan eken gezinde, neçen neçen düşmandı, çıkkan eken gezinde, bol bosan arıcakta karabalta var, havlandardan kança var, can karaştın elini, bugün calpı kırgız çerimi, akının kırday temini, andıktan kırgız kalayık gönül bölgün gevimi. Emi kırgız kırgız kanday el, baytakta mayılmalı jayılgan bakıtka ünü jağırgan. Babasın ulu gün bolgun, barabı bastaşkan adam dün bolgun. Karmaşkanın maytarı valgan gayga çeyin sür bolgun. Tütün mü tütünler çıkkan, tütündün çıkkan ereni. Tümün joğu ten çıkkan, ayılman ayıl er çıkkan. Ayıldan çıkkan ereni, azar joğu ten çıkkan. Güngöy boylöp dürkürep, güygün ıttay dürkürep. Kıranı joldun baştagan, kızır tuğsun aştagan. Uşunday asıldar çıkkan kırgızdan, mından alışkan joğdan kaçmagan. Biz hoşalardın urup. Pagdan artındağı turulparı, kulundarı tayları, kuyrukları jaldarı, arı vaktan uşunday, kuttu olsun dep dedim, ırıstu kırgız kalkımdın, ırgıse ırgesen uşul mayramı. Emi sokuluk degen sokuluk sonundar çıkkan okuruk, kıyladan uşul sokuluk kıyındar çıkkan okuruk. Bugün aldın ardan ırdadım men hakimderge koşulup, bugün hakimder akındarın ırdasın, anan hakimderi süylesin, akındarın ırdak, hakimder deri gep süylüp, ağartsınçı dep dileyim, ağayın ergün düğünesin, ıntımak bolsun elimden, ırıs kut bolsun cerimde, jakşılıktar olo versin dep dileyim, ırısın arar kaçan, kırmanın ar buğdayga, tolo versin dep dileyim, jamandıktı gönüngün, jalpı kırgız kalkıbız, joyo versin dep dileyim, tınçtık bolup düğünede, bakıt menen kut konsun, arvaktan kırgızım, silerge jakşılıktar jüp bolsun, bakta alay degen tuş bolsun. Yeme, önügü ösün dep dileyim gen kırgızdın çarbağı, bolumdun uşul jaşoodo bol bolsun, takır armanı bol bolsun eldin zardabı. Kıskasın sözün aytkandan altınday bolgon sokuluk, biz manülün urpak bololun, oy alışa manastın koldu var bagı. Urmattuu sokuluk rayon turgundarı, урматтуу коноктор, талант ээлери, ырышкы боз ээлери, жалпыңыздарды Сокулук районунун элинин атынан бүгүнкү мынабы биздин Кооз Сокулук районубузда өтүп жаткан ыркесеге кош келиңиздер деп айтып кетмекчимин. Сокулук району Улуу Жибек жолунун так ортосунда жайланышкан жердин сорусу болгон. Bizim Sokuluk rayonu büt barcık çaktan önüngüp çatkanın barımız cakşı bilemiz. Ekonomikalık çaktan, sosyaldık çaktan bul bizim rayonumuzun önüngüşü. Bizim memleketimizde kançalık dengelde ıntımak, birimdik, tartip bolgun sebepten bizim rayonumuzda da önüngüp olup çatat. Kançalagan çıkan talant eyleri, batırlarımız çıkıp gelgen, sportçularımız çıkıp gelgen, sport çevreleri çıkıp gelgen, barcık çaktan tanımal. Ошондуктан жалпыңыздарды бүгүнкү ыркеседе дагы жакшы ыр маанай тартуулат деп ишеничтемин. Заманыбыз тынч болсун, элибизден ынтымак кетпей, жерге бизден береке кетпей, дайыма ушундай жакшы маанайда, ырда, тойдо, майрамда кезиккенге баардыгыбызга насип этсин. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен. Анда эмесе ушул кесебизди мындан алып улантуу үчүн сиздерге берсек кезекти. Сан кылымды карыткан, сабак алган тарыхтан, бабасы нарыктуу кадырлуу, балдары жолборс арыстан. Арыбаңыздар ардактуу кыргыз элим. Бүгүн Сокулук районунун Күнтүү айыл аймагынын чоң жардын бетинде, жыттуу белинде, кут орногон төрүндө абалтадан салт болуп келе жаткан ыргесе аттуу майрамыбызга куш келипсиздер. Салтанаты келишкен, сарөзөн чүйдөн келишкен, жайдары ачык мүнөзү, жан дүйнөңдү сергиткен, бизде ышкы боз шайыр ырчы көп, ырдаса көңүл эргиткен, манасчынын манасын угуп, акындын санатын угуп,
ırçının şanşıganın, bulbuldun tanşıganın oğup, kulaktın kumarı ganıp, gönüldün çeri jazılat degen oydobuz. Kızlarga naz da jaraşat, kılıktuu gözün irmese, çeçenge söz da jaraşat, el gaytar sözün irgese. Barça jurtum kulak sal, baytağında çoğun jardın, baştalsın anda ırgese. Ar jumuştun barkı var, ar jumuştun dankı var. Eçen jıl kızmat ötögön, ereska degen eldin bankı var. Sandagan adam akçasın, saktap berçü saltı var. Tosuval kalkım tosuval, ereskada iştegen önörpoz durdun narkı var. Irgese Sokuluk rayonunun Ereska Bank filialının direktörü Aybek Керимкуловка берилет. Сардарбек Жумалиев, Бишкегим. Suday taza ömür var.
Суктанып айтар көңіл бар, ару тілек қиялым бар, судай тұнып өмір бар, узун-узун өмір бар. Ир кезе-кезегин Асхат Токтагараевке берем. Сокук районунун суу чарба башкармалыгынын өкүлү Асхат Токтагараев. Сөзү Мурат Алиевдики, обону Осмонов. Биздин айыл. Айланасыны толору курчаган, кайда жүрсө местени чыкпаган. Биздин айыл жердин сулуусу, жылда барсам жылда суктанам. Биздин айыл жердин сулуусу, чыгып соттогон калыстык жолду баштаган укугун коргоп адамдын улулук кесип аркалаган. Ыр кесе кезеги Сокулук районунун сот тармагында. Атай Огонбаев Машпотой, аткаруучу Сокулук районунун сот отурумунун катчысы Гүлзада Жангарачева. Thank you.
Kadırın eldin tökpöstün, Kaygıga günge çökpöstün, Akılga salıp durmuştun, Ak karasın ökçöşkün, Kalkın geldi önörpöz, Kaynazar ayıl ökmöttün. Бурул Чалова, Кайназар айыл аймагына караштуу национальный айылын тургуну. Элдик ыр, ак алма. Жадырап көргөм Атайын ыргесене селекциянын кызматкери ыр менен ишти бир алпарган эл алдында келсин ырыныр답 сөзү Ашыралы Айталиевтики обону сүйдүм Төлөкованкы эл алдында келет ырдагым аткаруучу селекция айылынын маданият үйүнүн уюштуруучусу Райхан Касыкеева
автомат курал жаракчан чеп коргот түнкүн таң аткан уул кызды баатыр шер кылып оңгулуу жолдо бараткан баатырлар коргоп түүнөн башына тоодой багайткан өнөрпоз келди тосуп ал айтулуу баянкоматтан. Айсел Сейтказиева, Сокулук райондук аскер комиссариатынын кызматкери. Биздин Сокулук районубуз ар тармактуу өнүккөн, айыл чарбасына бай, өндүрүшкө бай район. Сугат жерибиз, айдоо жерибиз эң Кыргызстан боюнча эң көп райондордун бири болуп эсептелебиз. Ошон менен бирге эле калк жиш айланышкан, баардык тармактан өнүккөн, салык тарабынан өндүрүштөн дагы, айыл чарбасынан дагы дайым алдыга чыгып келген районубуз. Салык тармагын, салык эмес кирешелерди дайым көтөрүп келебиз. Бүгүн биздин жалпы районубуздагы мекеме жетекчилерден, айыл өкмөттүн аппаратынан, жергиликтүү тургундардан биригип жакшы эркесен маанайды өткөрүп жатабыз. Бул эркесени бул илгертен келген ата бабабыздан калып келген салт катарында элибиз, илгер ата бабабыз боз үйлөрдө кандай тиричилик өткөрүп келген, эмнелерди пайдаланып келген, жаштарыбызга үлгү катары кала турган нерсенин баарын улуу аталарыбыз, энелерибиз көрсөтүп берип атат. Ошонун негизинде биздин
rayonumuz büt bardık taraftan ırdı dağı, ır günü bardığın yaşlarımızda tartılıp geled. Bu büt memleket boyunca prezidentimizin ruhani madaniyatı önüktürü işte boyunca çıkan jarlığın alkağında yürüp çatat. Kuday buyursa bir jakşı jintilayıp deyen oydoğuz. Elimizin manayı jakşı büt taraftan kolda da ulu, kişi de ve ayal erkek de bardığı bir jakadan baş çıkarıp bir jengden kol çıkarıp bardığı kolda berişti. Şekiyev'teki obonu İsakov'taki ötünüç, atkaruvçu Sokluk rayonduk Oorukananın hirurgiya bölümünün hizmetkeri Çınara Satıbaldiyeva. Jamalın jaz gülündöy nurun çaçıp açılgan kızıl gülüdöy jetin Yazdın gök gök talası, aylan anı karaçı. Qozduğuna suqtanıp, kızlar biyi uşul jerge jaraşçu. Irgeseni sunalı, biyle persin avanti biyçi kızları. Avanti biyçiler tolu. Tuğulgan jer. Jetekçisi Nazik Toktogonova. Thank you.
Сүттөй таза жүрөгү менен ырдап берсин айна гүл эжем. Коркор элем сөз обону Жусуповтуку аткаруучу айна гүл Шейренова. Жеке ишкер, сүт өндүрүүчү. Изимге чок таштаган өзүн жөбил. Сен анда күйүп турган чолпон элем. Маңдайлаш жүрсөң дагы өзүң менен. Максатты айтуудан мен, түйүмдү айтуудан мен, оюмду айтуудан мен коркор элем. Жыпар жыт чачып турса өмүрлөргө, чытаңкып чайнап турган күлүм элем. Чыгулук сезим алып бир өзүңдөн, жыргатчу махабатка, сыйлашчу махабатка, кумарлуу махабатка. Өзүн чүйдүн булбулу Сокулук айылынын тургуну. Кийинки үргезеге Суусар Токтомаматовада. Кыйылып турам сөзү Султановдуку. Обону Досмамбетовага таандык. Мен тойбос жаштык кезимди, мезгилим колдон талашы. Өмүрдө болсо бурулуш, өлкүчүн кылган курулуш.
ардактап кыргыз сыйлаган архитектура улуу иш. Каниет ыры сөзү Алымовтукы, обону Айдосованыкы, аткаруучу Самат Мураталиев, Сокулук райондук архитектура бөлүмүнүн өкүлү. Өмүр менен жашымды арнаймын деп мен элге, мен да жүрөм экенди эң керектүү жеринде. Өтүп жаткан өмүрдү топтотууга ал кайда, ага болгон кумарым жашарткандай ал кайра. Чудай кечиги алан сайын четинен өмүр барат кетини. Алы Орозбек кут дарыган жан экен. Калын кыргыз ичинде калканар тоодо ойнар экен. Орозбек атанын атынан маданият үйү бар экен. Атанын жазган ырынан кыздары ырдап койсо экен. Гүл десте. Сөзү Кутманалиевдики, обону Иманалиевке таандык. Аткаруучулар Динара, Чынара, Кутманалиевалар. Ардагым эстеп сени бир, жодурап көзүң элестебай, жолукумай келди деги бир. Көркөмүн гүлдөй жайнатып бир.
Şanşıgan doşun desti Şanqayran konuş üydesti Göktümdün görkü saymaday Ay gül külgün ay şiver tördesti Тұра толқын үргесе, толық ел толқып үрдесе, тоқ қойнынан түгел аралап, тоқ толбой өтші шыргесе. Үргесенің кезегі күн туылық рай айжеде. Ошол да толық қырғыз бі. Өмірқұл Қолынбаевтеке, обону Ақпарали Тасмаевтеке. Бақтың бұлбұлы Садирдин аға мырдасын. Адамдарға қайырлы. Сөзі Мамытовтықы, обоны Рыскуловтықы. Атқарушы Садирдин Султанғазиев, Төшбұлақ айылының тұрғыны. Жұртыңды сүйдеріңді чарыңды, адалдыққа бер күчіңді қаныңды. Қиын шақта қиған болсың өбірді, Kıyamatta kalk unutmay tanındı Adam pende bakıl bol boğaş
aşınba, akmak bolbo adaldı kata şurba, ansız dele türü candı oylantıp, acal degen kılıçtır at başında. Nayzalaşpay kılıçtaşpay çok zaman, beyligenin giyimi bütü tok zaman, neden payda görüp bir oktay kırışın daşın toktot boğun şok zaman. Oyloy versen oru menen acaldı, alıp tına tal gücündü mazandı. Geçtin kamın gır, damak astır burkuldatıp kazandı. Soğun bası semiz menen arıkta, gündün tündün ayırması carıkta. Gündün tangdın tün uykundun şiresi, gündüz kılgan işin kalat tarıktı. Boylarındı yelder menen bölüşkün, çıntenginin sındal alıp görüşsün. Barı caman men jakşımın debegin, jalgı sözün aydabaysın jer üstün. Arak degen aydap jılda bakırı, alıp tına takılmandın akılı. Şunda hiç beytanı akılman, ne cüyünü sen içesin cakılım. Büre susun tappay cüret içerge, büre geçü tappay cüret geçerge. Bunun barın tizgin kakkan coloçu, otürülük senin calgız göçündü. Esen aman es tartırı vurpaktı, ötsekin bir sıyık sezim urpaktı. Akiyandar tün şarpıldap tursakın, çay balvay oy, çay balvay ey kurgaktı. Irgeseni sunalı kızına mıskal apanın. Katka joğup söz ovonu Toktosun Tınıbekovtıkı. Atkaruvchu Айнура Канжаева, Асылбаш айылынын китепкана башчысы. Ağlatan da üzgün günlerim, kulağıma şamşum ver.
кайчылаш жолду жалгаган, кылмышкерлерди кармаган, өз элин коргоп бузуктан, өз жанын элге арнаган, роудуда иш кылып, кызматынан тайбаган. Тамчы шүлүрүм, сөз обону Бек Борбиевдики. Аткаруучу Улан Чукуев, Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкери. Кызыл гүлү көрдүм, жүрөк арып алды. Сезимдери кайгып, сүйүм арын алды. Гүлгө жетпедим, тагдыр ушунда. Tamçı, tamçı şüdürüm, tan aldığına cidde gümüldüm. Kança kança sulu kızı dardım. Kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin hastın üzüldüm. Alçımın tosu moynumdan çıtap göbürçüm köldöy ödönüm ıhtap al kündör kalıdı arman orolgon ha balkim jomo balkim bolbo tamçı, tamçı şüdürüm. Tan aldığına cidde gümüldüm. Kança kança sulu kızı dardım. Kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin hastını tamçı, tamçı şüdürüm. Tan aldığına cidde gümüldüm. Kança kança sulu kızı dardım. Kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin aktın üzüldüm. Kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin gözyaş boğulup, kirpi giyinin aktın üzüldüm. Kirpi giyinin aktın üzüldüm. Kanında önür var bolso, катылбаш керек, катылбаш. Өлөңгө ыргабаймын деп сиздерге өнөрүн арнайт Асылбаш. Кусалык. Сөзү Тазагүл Закированыкы, обону Мамат Ибраим Бостонколовтуку. Аткаруучу Канимет Аскарбеков, Асылбаш айылынын тургуну. Өттү күндөр кубалашкан көпүлүк. Жытын иске бүрүн толгон гүлдөрдү. Мөттү барын келеп алып кусалык. Ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң. Ал тарапта жалгыз калдың сен өзүң. Ай жалгыз калдың сен өзүң. Өттү жаштык өз күчүнөң ишенген.
чындыкты. Турмуш бийлеп кезектеги жашоого сүйүп кеттиң кара тору жигитти, ээрчип кеттиң кара тору жигитти, ай кара тору жигитти. Köpölüktür uçpay kaldı kışında. Çarşta vurulu top tolgun buz biz hazır. Makul olup takdır degen uşulu da. Makul olup takdır degen uşulu da. Ay takdır degen uşulu da. Sokuluk rayonu Kırgızstan'ızdağı birden bir çoğun rayonlardın biri. Men bu Sokuluk rayonunun Afgandarı katarında, jaştar menişteri işteşu, el menişteşu katarında bu mayramdı joğuru dep sezemin. Oşondan ulan biz biraz bolsa da Afgan jönünde aytıp ötüşüz parz bolot. Afgan eli, Afganga barıp kızmat kılıp kelgen indisanız jokerlerge rayondun bolgon göz karaşı aябай жакшы. Даже Кыргызстан боюнча айткым келсе, Кыргызстан боюнча администрация жетекчилиги, айыл администраттык жетекчилер бардыгы жакшы карап, дайыма бизди өзүбүздүн майрамдарда карап турат. Ошон менен биз дагы эч качан көчөдө калбастан, жумуш десе жумуш, ыр десе ыр, бардыгында алдыдабыз. Ошон үчүн бүгүнкү майрам менен жалпы Сокулук элин, кыргыз элин, афгандардын атынан мындай улуу Иркесен майрамын мен куттуктап кетким келет. Бүгүн дагы биздин караван группабыздын коштоосу менен биздин өзүбүздүн бир афган жокерибиз ушу бүгүнкү салтанатка өзүнүн ырын кошумчалап ырдап элге жакшы маанай тартуулайт. Кыргызда нечен жандар бар, кылымга чыйыр салган бар, өрт кечип коркпой бараңдан өлүмгө тике барган бар. Арабызда азырда Афгандан калган каарман бар. Ырыстуу журтум тосуп ал, ыр арнап берсин афгандар. Жоокердик ант. Сөз обону Турсунбек Ниязовтукы, аткаруучу Койчубек Мусаев. Афган согушунун ардагерлер ансамблинин коштоосунда. Апат күнгө туш келип, афган жерден ок чашарын сезбеди. Düşmanlarga tosup tolup jürektü, kaldı jastık, kayran jastık, kan maydanda bir gün özsüz ekçelik. Kaldı jastık, kayran jastık, kan maydanda bir gün özsüz ekçelik. Güdürüz bey alıstağı Altyazı M.K.
Өргесенин кесегин салтанат эже узатып коёюн. Таалайым сенде. Сөзү Смар Шмеевтики, обону Калыбек Тагаевтики. Аткаруучу Салтанат Үсенова. Төмөнкү Чүй айыл аймагынын кол өнөрчүлөр тобунун мүчөсү. Кыргыз кененин мен азыр кезек берейин, булбулдай үнүн элге арнап, Элмира ырдап берерин. Өзүңө гана сөз обону Айбек Карымовтукы, аткаруучу Исакова Элмира, Сокулук районунун мамлекеттик администрациясынын катчысы. İşersen özümü, айтказ özümü, сөйүмдү окусам, тектеп көрсүмү. Эртеси махабат кошсо, бизди жетпестир ошол кезиме. Эртеси махабат кошсо, бизди жетпестир ошол кезиме. Айтылмак жүрөк сырларым, ырдамак жүрөк кырларым. Мага да сага бир кезе жаным махабат жаным жыргалым. Мага да сага бир кезе жаным махабат жаным жыргалым. Айтал бай жүргөмүн сага, жаным айтамын
süйүтүп өлүп, бактылуу көңүлдө турат күлөнүп, жаралган кымбат өмүрлөр жаным жашоону жаным сүйөлүп, жаралган кымбат өмүрлөр жаным жашоону жаным сүйөлүп. Анамесе Мирлан менен Гүлмира ырдап бийлеп беришсин. Орозбек Кутманалиев атындагы Сокулук маданият үйүнүн кызматкерлери Мирлан Момуналиев жана Гүлмира Кулманбетова кел кемпирин бийлейли. Эстеп жаштык күндөрдү эми кайра гүлдөйдү, өткөн өмүр кайрылды келген пирим бийлейди, өткөн өмүр кайрылды оо келген пирим бийлейди, өткөн өмүр кайрылды келген пирим бийлейди. Соттап бетип сакалын кесип ырат чапан, ак башкартан бурадай алтымышыңа карадым, ак башкартан бурадай алтымышыңа карадым, ак башкартан бурадай алтымышыңа карадым. Кызый кызый бийлеймин кыймылымды телдетип, калтыңда чы байбиче кыз кезиңдин эстетип, калтыңда чы байбичең оо кыз кезиңдин эстетип, калтыңда чы байбиче кыз кезиңдин эстетип. 80 жашка барганда сыйым менен карганда, тайып кетип талп этип күлкү болбо балдарга, тайып кетип талп этип ашылдың болбо балдарга, тайып кетип талп этип уят болбо чалдарга. 80 жашка чыкпадым бүгүн туура кыртамын, тайраңдаган төдөбө тактекедей буттарым, тайраңдаган төдөбө тактекедей буттарым, тайраңдаган төдөбө тактекедей буттарым. Эл жашаса өйдөлөп сен жашайсың төмөндөп, кыжырыма көп тийбе кыркка чыккан элемдеп, кыжырыма көп тийбе кыркка чыккан элемдеп, кыжырыма көп тийбе кыркка чыккан элемдеп. Деп турбайлы гана кемпир ырдайлы, кагылайын кош колум жигит бойдон турбайбы, кагылайын кош колум жигит бойдон турбайбы, кагылайын кош колум жигит бойдон турбайбы. Эскирдик деп турбайбы эми чалым жыргайлы, кой кондогон кош колум келин бойдон турбайбы, кой кондогон кош колум ай келин бойдон турбайбы, кой кондогон кош колум ай келин бойдон турбайбы. 26-нчы жылында колго тийген күбөлүк, жашообуздан жаңылбай тактап өмүр сүрөлүк, жашообуздан жаңылбай тактап өмүр сүрөлүк, жашообуздан жаңылбай тактап өмүр сүрөлүк. Сөз обону Бектемир Эгинчиевдики Гүлгүн жаш, аткаруучу Уулбү Иманкулова.
Orozbek Kutmanaliyev атындагы Sokuluk Madaniyat Üyünün кызматкери Асанов Майрамбек. Өз Алато. Сөзү Алыбаевдики, обону Усупбек автыка. Көңүл толкуйт көркөмүңдү көргөндө, кереметтүү кучагыңда жүргөндө, көз алдыма аппак толор тартыла. Çalkıp çatkan kanda yokmuş nemesin. Karanından kağılayın alato. Kandaydır bir cürük öden beresin. Ey karagay kayın, oy arça lütörün. Kandaydır bir кыздай окшошкон эки кыз чыгат алдыңа. Эмесе калкым ырдасын Эленора Алина Гүлдөйжан сөз алууну Шералиевдики. Аткаруучулар Орозбек Кутманалиев атындагы Sokuluk Madaniyat Üyünün солисткалары Келдибекова Эленора, Акматова Алина. Аткарган селкинчи андай деп мындай деп, буручалган селкинчи бурбай деп мындай деп.
Өнөрдү элге арнайм деп, өнөрдүн жолун жалгайм деп, ырчысы ырдай тосуп ал борбордук китепкананын. Чагылган сөзү Какен Алмазбековтуку, обону Калыбек Тагаевтикке, аткаруучу Миновар Авасканова, Соклук районунун борбордук китепкана кызматкери. Өрүшкүнчө көздөр тийке Кесе кезеги Күнтүү айыл аймагына караштуу Маловодный айылдык клубунун башчысы Максатбек Өмүрбек уулуна берилет. Балерина сөз обону Акылбек Кариповтуку. Show.
Эсенин көрөрмандары, катышуучулар, азыркы сөз кезегин кезектеги ыргесени өткөрүп берүү үчүн Сокулук районунун башчысы Ташкулов Ильяс Акжигитовичтин орун басары Орозбаков Эмиль Кемелбековичке берилет. Рахмат. Урматтуу бүгүнкү Сокулук районунда өтүп жаткан салтанаттуу майрам ыркесе 2024 майрамыңыздар менен Сокулук райондук мамлекеттик аттанынан акимдин атынан чын дилимден куттуктайм. Бул майрам ыркесе майрам долбоор бул ынтымактын биримдиктин майрамы. Ошондуктан мен чоң ыраазычылык билдирмекмин. Бүгүн Сокулук районунун ар бир аймактан апалар тобу ар бир райондон келип активдүү катышып атат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, башчылары жана кызматкерлери, мекеме жетекчилери жана мекеменин кызматкерлери жана чыгармачы мындай жалпы биздин тургундар бүгүн активдүү катышып жакшы деңгээлде өткөрүп алдык. Мен каламакчымын ушул ыркесе теледолбоорунун жолу байсалдуу болсун. Ошондуктан Сокулук районунан биз Ош облусуна караштуу Ноокат районуна ыркесен сунабыз. Майраңдар мен. Ноокатка эми берели ыргесенин кезегин. Ноокат кайран жаткандыр даярдап ырчы чеченин. Оомат конуп башыңа, дөөлөт конуп башыңа, ынтымакта бар болсун ырыстуу кыргыз мекеним. Ушуну менен ыргесе Сарыөзөн Чүй облусунун Сокулук районундагы ишин аяктады. Баарыбызга аманчылык тилейли. Жүрөгүбүз ак, ынтымагыбыз бекем болсун. Ар дайым ыр, күлкү, майрам менен жашаңыздар. Сак саламатта болуңуздар. Айтылды